спортивный режим Акжола Махмудова и конкретные рекомендации начинающим спортсменам. Недавно к нам заглядывал двукратный чемпион мира, чемпион Азии и серебряный призер Олимпийских игр Токио 2020 Акжол Махмудов. Акжол является амбассадором Big Sir Sport с самого начала своей карьеры. Его вы можете узнать по яркому трико с акулой, ведь акула – это боевой клич спортсмена. Мы успели задать пару вопросов чемпиону и узнать его мнение о борцовках Big Sir Shark, в которых он завоевал золотую медаль на минувших спортивных состязаниях. Бүгүндө мен орто эсебимен 5-6 саат машыгам. Эртең мен 2,5-3 саат, кечинде 2,5-3 саат. Албетте мен биринчиден өзүмдүн ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдойм. Бул Big Sir Sport компаниясы жана ошондой эле мага трикосу, борцовкасы өзүңүздөр билгендей эле биринчиден аябай стилдүү жана ыңгайлуу. И өзүңүздөр билгендей Мурас коллекциясын мен аябай жакшы көрөм. Жана ошондой эле кайсыл жерде чемпион болгон постоянно пидестал кечем. Деги эле спорт чөйрөсүндө чоң жетишкендиктерге жетем деген жаштарга мен кеңешим биринчиден ата энеңердин айтканын укуба, сабакты жакшы окууга. Сабакты жакшы окууга деген себеби килем үстүндө ар дайым сен бир баш өйдө болуп чыкпайсың, болуп калат учурлар сенде эле кмо бирдей формада чыгасың, эле кмодун күчүңө, техникаңа баары бирдей болот. Ошол жерде ким менен акылуулук болсоңор ошол жеңет. Силер машык кылган мээнетти сүйгүлө жана өзүңөр менен өзүңө чын болгула, эч кимди алдабагыла. Вот так четко и емко Акжол отвечает на вопросы. Кстати, какие вопросы вы бы хотели задать спортсмену лично? Пишите об этом в комментариях.